Мындан бир жума мурда Сирияга Кыргызстандын жана Казакстандын аскерлерин киргизүү боюнча Москванын алдыңкы ММКлары РИА Новости, РБК агентствалары жазып чыгышкан. Анда Кыргызстан жана Казакстан менен сүйлөшүүлөр болгонун Россиялык мамлекеттик дууманы коргоо комитетинин башчысы Владимир Шаманов билдирген. Бирок бул боюнча Кыргызстандагы аттуу баштуу саясатчылардын көбү Next телеканалына интервью берүүдөн баш тартышкан. Атай кетсек, алар президенттикке талапкерлигин коюп жаткан Темир Сариев жана Бакыт Төрөбаев. Ал эми азыркы жогорку кеңештеги эл өкүлү КСДП фракциясынан депутат Айнуру Алтыбаева мындай дейт. Жок, мен депутат катары өзүм эне катары эгерде бул Сирия маселеси көтөрүлсө, дагы бир жолу кайталайын. Мындай маселе көтөрүлсө каршымын деген пикирде болом. Менин оюмча жогорку кеңеште мындай маселе көтөрүлбөйт го деген пикирдемин. Эмне себептен мен каршымын? Себеби саясатты бул жакка алып, эне катар карасак мен андай кан төгүлчү жерге биздин күч кызматкерлерибизди жиберүүгө каршымын. Ал жакта суннит шейиттер согушуп жатат, анан биз кайсыл тарабында болобуз, ал дагы чоң маселе. Бирок мен каршымын. Ал эми Кыргызстандагы эки революцияга тиешеси бар. Бульдозер кайман аты менен таанылып жүргөн Азимбек Бекназаров эгерде бийлик бардык юридикалык жоолорду басып өтүп, тынчтык орнотуучу аскер катары кыргыз аскерлери жиберилсе, өз каршы пикиримди билдирип чыгып күрөшүүгө даярмын дейт. Ал боюнча мамлекеттик деңгээлде жөнөтүлсө, андай Россия биздин мени ОДКБнын атынан жөнөткөнгө укугу жок. Биринчиден ОДКБ деген ал биздин ушул ОДКБнын мүчөлөрү болгон мамлекеттердин коопсуздугун ички баягы коргонуу мамлекеттерине бириккен уюм. Сирияга эч кандай тиешеси жок. Ошондуктан менин оюмча эгерде аны жибере турган болсо эки варианты бар. Биринчи варианты жаңы келишим түзүлөт мамлекеттер аралык. Эки мамлекет ортосунда ОДКБнын мүчөлөрү эмес, эки мамлекеттин Кыргызстан менен Россиянын, же болбосо Россия менен Казакстандын. Бул биринчи жол, расмий жол. Экинчи жолу добровольный, баягы ыктыярдуу түрдө Кыргызстандын, Казакстандын жарандарын ыктыярдуу түрдө контракт менен жөнөтөбүз дегендей ойду айтып атат дегендей менин угушума караганда ошондой вариант. Контракт. Анткени эми үчүн Сирияга алыш деле Кыргызстандан барып атпайбы контракт менен, туурабы? Жана Берки тарабына. Берки мусулмандар тарабына барып атат. А эми үчүн эми баягы Афганстандай кылып христиан тарабына жиберсек болбойт дегендей кылып атат да. Илгери Афганстанга жалаң Орто Азияны мусулмандар жиберген да, билесиң да, Кавказ менен Орто Азияны. Биздин убакта жалаң мусулмандарды армиядан жөнөткөн. Афганстанга, Орто Азия менен Кавказды мусулмандар жөнөткөн. Азыр орустар ошол вариантты колдонуптур. Кыргыздар, казактар көп, иши жок жүрүшөт, чоңураак акча контракт түзүп туруп, өлүп калсаңар мынча, өлбөй калсаңар мынча, мынча жылга барасыңар деген түзүп туруп формировать этип жөнөтсөк болот дегендей вариант менен иштешип атат. Бул ыктыярдуу түрдө. Ушул эки жолдун бирөөндө азыр иштешип атат деп угуп атабыз. Канчалык деңгээлде расмий үчүн аны убакыт көрсөтөт. Но жанагы Шаманов деген ошондой варианттарды айтып атат. Вариант мүмкүнчүлүк бар ушундай деп. А чындыгында табылат ошондойлор. Россияда миңдеген Кыргызстан жаштары жүрөт. Мен колдобойм. Бул Сириядагы чатака Кыргызстан расмий түрдө дагы и ушундай жанагындай кыргыз жигиттерин жаштарын жөнөткөнгө дагы биздин бийлик каршы. Эми үчүн дегенде биздин бизге Кыргызстанга зыяндан башка пайдасы жок. Мыравалык жактан дагы и саясий жактан дагы. Мен саясатчы катары буга каршымын. Эми пикетке кылбайм го, бирок анткени алар айтат да, бул адам укугу өзү билет, добровольный деп. Анткени азыр белки сакал сандар тарабына деле баргандар добровольный ыктыярдуу болуп атат да, туурабы? А эгерде биздин мамлекет ошону колдоп, биздин расмий бийлигибиз, жогорку кеңеш, өкмөт, президент ошону колдоп, расмий ошол туура болот, ушу барып атканда туура дейт турган болсо, ошол туура эмес деп Россияга нота жиберип, МИД аркылуу биздин граждандарды аяка жибербегиле, биз каршыбыз буга дей албаса, обязательно мен Кыргызстандын жараны катары өзүмүн баягы мекендештериме, өзүмүн баягы кыргыз туугандарга, өзүмдүн улутташтарыма сөзсүз түрдө болушкан иретте чыгамын. Муктаждыктан, зарылчылыктан антип пайдаланбаш керек.
Сирияга аскер күчтөрүн жиберүү керекпи деген суроого макулмун деп пикирин билдирип, көп адамдардын кыжырын кайнаткан Атамекен фракциясынын депутаты Каныбек Эманалиев бул маалымат журналисттердин катасы деп актанды. Буга чейин Кыргызстан 2 тынчтык миссиясына катышкан. 96-99 Тажикстанда биздин тынчтыкты камсыз кылуу батальонубуз болгон. Андан кийин 2013 жылы кабыл алган мыйзамга ылайык, азыр 10 ар кайсы миссияларында тынчтык боюнча Африка өлкөлөрүндө, Косовода 40 ашык биздин аскер кызматчыларыбыз кызмат өтөп жатат. Ал эми бул маселе боюнча келгенде, бизде Кыргызстандын аскерлеринин тышкы континентте кызмат өтөшү боюнча 2 биздин келишим бар. Бирөөсү коопсуздук жамааттык келишими. Ал 2007 жылы кабыл алынган. Ага ылайык бизге ошондой кайрылуу болсо, кыргыз парламенти карап чыгып жообун берет. 3/2 ош менен кабыл алынат. Андай кайрылуу бизге келип түшкөн жок. Үчүнчүсү жана тынчтык миссиясы. Алар согушка катышпайт. Алар тынчтыктын тартибин колдойт жана мониторинг жүргүзөт да. Бул боюнча биз мыйзамды 2013 кабыл алганбыз. Ага ылайык мен сизге айттым, азыр 10 ашык өлкөлөрдө Кыргызстандын жоокерлери өз демилгеси менен барышат, ыктыяры менен барышат, англис тилин билиш керек жана ООНдун стандарттарынын негизинде жакшы айлык менен камсыз. Ошол эле Атамекен партиясынын убактылуу төрагалык кызматын аткарып келе жаткан Алманбет Шыкмаматов, Россиялык мамлекеттик дууманын коргоо комитетинин башчысы Владимир Шамановдун кыргыз-казак аскерин жиберүү керек деп айткан оюнда кандайдыр бир жүйөлүү негиздер бар дейт. Маселени боевой генерал согуштарга катышып жүргөн Шаманов деген генерал айтып атат. Ал Россиянын дууманын депутаты, комитеттин төрагасы. Муну Турциянын президентинин расмий жардамчысы айтып атат, тастыктап атат муну. Ошондуктан бул жерде бир кандайдыр бир жагдайлар бар да. Бул жөн жерден чыкпайт деме. Турциянын президентинин кеңешчиси бир мындай калп айтып атат дегенге эмне негиз бар? Боевой генерал Шаманов алдап атат дегенге эмне негиз бар? Ошондуктан бул жерде бир жагдайлар бар. Ал бүгүн болбосо эртең, эртең болбосо бирси күнү чыгат. Ошондуктан биз расмий биз пикирибизди билдирип коюшубуз керек. Биз Сирияга эч качан өзүбүздүн жоокерлерибизди жиберүүгө барбашыбыз керек. Анткени эгерде биз ал чырга илишип алсак, биз терроризмдин жөн эле бир мишени бутасы болуп калабыз. Анда муну тарых кечирбей турган чыккынчылык болуп калат. Ошондуктан ар бир саясатчылоо, мамлекеттик расмий органдардын баардыгы бул жерде мен ойлойм пикирибиз бир болот. Биз Сирияга эч качан ал согушка аралашпашыбыз керек. Кыргыз парламентинин мурунку чакырылышын төрагасы болуп эмгектенип кеткен саясатчы Ахматбек Келдибековдун айтымында түздөн түз Кыргызстандын куралдуу күчтөрүн жөнөтүү бул туура эмес дейт. Бирок ЖККнун негизинде кол коюлган иш кагаздары болсо аскер жиберсе болот деген пикирде. Мен эми официалдуу адамдардан мына президенттин айтканын уктум да, баягы интервью Казанда берип атып айтпадыбы? Бул жөнүндө сүйлөшүү болгон жок депчи. Менин жеке оюм айтып атпайм, биз түздөн түз куралдуу күчтөрдү жөнөткөнгө мен как Кыргызстандын жараны катары мен ага каршымын. А эгерде жанкы келишимдин ОДКБнын негизинде ал жерде ар бирибиздин өзүбүздүн милдеттеме алган келишимге кол коюп милдеттеме алган шартыбыз бар да. Эгерде ОДКБнын куралдуу күчтөрү болобу же кандай болсо, ал жерде эгер кол койгон болсок, биз аны аткарышыбыз керек. Атамекен фракциясынын депутаты Садык Шернияз: биринчиден Сирия мамлекеттик Кыргызстандан өтө эле алыс жайгашкан. Ошол себептен кыргыз аскер күчтөрүн ал жакка жиберүүгө негиз жок дейт. Ушундай бир кан күйгөн жерлерге кыргыз жарандарын жиберүү дайыма таракта бир кайгылуу окуяларга коштолгон. Эгерде биз артыбызды кылчайып карасак, артка эле бир 100 жылга кылчайып карасак көрсөк болот да ошонучу. Ошондуктан мындай нерсеге абдан катык көз караш менен караш керек. Бул жөн эле чечип отурган нерсе эмес, бир эле сөз менен же бир эле кол коюу менен. Сирияга кыргыз аскерлерин жиберүү керекпи деген сурообузга жооп бербей, Республика Ата Журт фракциясынын депутаты Мирлан Жээнчороев качып кетти. Негедир жыйынга шашып атам деп кетип калган депутат Жогорку Кеңештин алдында көп убакыт бою маек куруп тура берди. Кыргызстандын жоокерлери эч кандай салгылашуу, тынчтык орнотуучу болуп Сирия өлкөсүнө барбайт деген ой пикирди депутаттар гана эмес, карапайым эл да катуу колдоп жатат.